Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров мамлекеттик кызматкерлерге кайрылуу жасады. Мындан 2 ай мурда Тамчы аэропортуна конуп, Чолпон Ата шаарын көздөй бет алдык. Аэропорттон чыгып бурула берген жерде дааратканада сыяктуу аялдама көзгө урунду. Дароо эле башкы прокурорго телефон чалып, ким салды, кайсы акчага салды, канчага салды текшерип, мага билдириңиз дедим. Текшери бүтүп, 840 000 сом коротулганын, Кумтордон облуска бөлүнгөн акча экенин, айыл өкмөт курганын айтты. Албетте, акча жегендер камалды, уурдагандарын экеселеп кайтарып жатышат. Эми караңыздар, төмөндөгү аялдаманы 351 000 сомго куруп койдук. Болгону 351 000 сом акча кетет экен. Айырмасын караңыздар, тегерегинин баары айнек менен тосулган, түнкүсүн күйүп жанып турат. Көрүнүшү да жакшы. 15-20 жыл былк этпей турат. Муну мен эмне үчүн ушинтип жарыялап жатам? Урматтуу мамлекеттик кызматкерлер, силерге сабак болсун деп жатам. 33 жылдан бери ушундай жолдор менен уурдап келгенсиңер. Ошол үчүн мамлекетибиз алдыга жылбай, өнүкпөй, уурдалып тонолуп келди. Эми мындан ары мындай ыкма менен уурдаган уурулугуңар өтпөйт. Мен буга чейин дагы баарыңарга эскерткем, дагы да эскертем. Мындан ары уурдаган сумманы 2 эсе эмес, 5-10 эселеп кайтарасыңар жана түрмөдөн да чыкпайсыңар. Акыркы эскертүүм, кийин эскертпедиң дебегиле. Дагы бир мисал, Талас шаарында балдар ойной турган аянча курдук деп төмөндөгү курулушка 4 880 000 сом акча сарташкан. Муну УКМКнын кызматкерлери таап чыгышты. Ушул жерге кантип уялбай ушунча акча кетти дешти. Баары камалып, уурдалган акчалар мамлекетке кайтарылды. Эми кайрадан ошол жерди өз көзөмөлүбүздө курабыз. Канча акча менен кандай курулгандыгы жөнүндө кийин маалымат беребиз. Урматтуу мамлекеттик кызматкерлер, акча уурдаштын мындай жолун токтоткула. Азыр эшикте 21-чи кылым. Бардык жактан материалдардын өздүк наркын билип, бир заматта эсептеп чыгып, уурлуктун бетин ачып коебуз. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров.